Ассалам алейкум, урматтуу мекендештер, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Биз болсо күндөгүдөй эле жумушка чыктык. Бүгүн болсо мен Комфорт Плюс менен иштейин деп чечтим. 2025-жыл 26-декабрь, жыл аяктап келатат. Өтө көптөгөн корпоративдер болуп атат азыр. Бүгүн болсо жумуш максимально жакшы болот. Жумуш кандай болот, силер менен, кудай буюрса, баарын бөлүшүп кеткенге даярмын азыр. Андыктан акырына чейин көрүп коюңуздар видеону. Мен таң атпай азыр кофе ичип алалы, кофе ичип алып, анан ары карай көчөдө жүрүп, чайканалардан жанагы эң арзан, дешевый чайды ичкиче. Вот Ярче деген эмеге кирсеңер, магазинге, здесь можно вот латте за 59 рублей можно выпить. Ну, вообще арзан, көрдүңөрбү? Экспресс 39. Вообще мощно. И бул жакта мына постоянно мондайдан бирөөнү алам. Еще какой взять? И давай еще вот такой возьму, 29 вот. И то азыр монун баары биригип максимум бир эме эле болот, 100 рубльдей эле болот. Вот монун баары 113 рублей болду. Извините. Мен ушу дайыма эле ушу алып ичем постоянно. Анан биздикилерди жамандабагандай болоюн, просто биздикиден келсең, кичинекей кружка менен ошого 60 сом алып коюшат элечи, 50 сомдон ары карай алып атышат, кээде 70 сомго чейин алышат азыр. Болбосо жана кружкасы кичинекей болгон кружка, чайы дагы невкусный да, самый дешевый чайдан берет деп коелу. Андан көрө кирдиң, кофе ичтиң, кеттиң да. Достор, мобу берип атканын карабайсыздарбы? Вообще не надо взять, это маршрутка почти да, 1,6 коэффициент менен эч нерсе болбойт деп койгула. Бул вот такой заказ дает 4, 474 экен да. Мына, 11 минутта 699. Это Комфорт Плюс. Спасибо за поездку. Заказ будет Биз Таганкада жүрөбүз азыр. Для улучшения качества Пассажирга болсо мына баратам азыр. в приложении. Ну, жакын эле жерге барат экен эми, алып барып кое берейинчи кээде. Анан бул точка Бнын көргөндүн бир минусу бар экен деп койгула: заказ тандай берет экенсиң, тандай берет экенсиң, жакшы иштей албайт экенсиң да. Ушу точка Бны көрбөй эле иштеген жакшыбы деп койдум менчи өзү. 4 мүнөт, 4 мүнөт, 488. Спасибо за поездку. Заказ будет Вот ушул жакта жүрөм азыр. Берип койсо, ушул Для жактан бир улучшения заказ. качества обслуживания поставьте нам оценку в приложении. Менден көбүнчөсү сурашат, кайсы паркка кошулуп иштесек болот, кандай парктар бар депчи. Урматтуу мекендештер, эгер силер Кыргызстанда болсоңуздар, мен силерге Эксперт паркты сунуштап этет элем. Эксперт парк в данный момент өтө күчтүү парктардын бири, андыктан шашылыңыздар. Эксперт парктын условиялары да жакшы. Условиялары вот төмөндөгү описанияга жазып коем, ошол жактан кирип, ссылка менен кирип, прямой техподдержкасына жазып, андыктан кошулуп иштей бересиңер. Кыргызстандын любой жеринен кошула бересиңер, эч кандай маселе жок, эч кайсы офиске барбайсыңар. Главное, онлайн жазасыңар да, киресиңер, болду. 1:41 дейт. Азыр Шереметьево заказ берди эле, албай койдум деп койгула. Ошону ала берсем болмок, бирок платный дорога менен берген болчу ушул эле жактан. Кана, канча көргөзүп атат? 7 километр дейт го. Бул жака через Таганка кетет экенсиң да. Ай, баргым келбей атат да, баргым келбей атат. Заказ отменен. Клиент өз отмена кылып койду, клиент өзү отмена кылып койду, мен отмена кылбадым. Эксперттин бир жакшы жагы, ошо реферальный ссылкасы дагы бар. Эгер силер жаныңарга досуңарды алып келсеңер же байкеңерди алып келсеңер, ошол адамга 1000 сом алсаңыздар болот. 1000 сом балансыңарга түшүп калат, баланстан силер чечип аласыңар. Бирок киргенден кийин бир канча заказ кылыш керек да. Анан кирип туруп эле «менин досум кошулду» деп реферальный ссылка жөнөтүп эметсеңер, ал нерсе болбойт. Иштегенден кийин гана ошол 1000 сом түшөт. Эмне, жакшы нерсе го. Кандай болуптур, зор болуп атабы? Зор, зор, байке. Аэропортко заказ алып алдым, бара берейинби же барбай эле коеюнбу? Центрде жүргөн жакшы эмес. Эмне кереги бар аэропорт? Бекер убактыңызды алат. Ошо 3500, 3700 көргөзүп атат да, платный дорога менен. Мына жерде бир заказ алып койсоңуз, аны 1500, 2000 берет. Шаар ичинен э? Азыр 16 мүнөттө мына 2000 жатты. Каяктан алып келсең, Садовой көчөдөнбү? Үч жыл бир таксиден. Ыйлайын деди. А? Ыйлайын деди. Все, мейлиңиз, ака. Все, мейлиңиз. Туура айтат, ака, туура айтат. Отменаны басып салайынчы. Чын эле эмне бар азыр бул жака эми? Эмне бар дейм да. Азыр мону гибкийди өчүрөйүнчү. Эффективный менен эле. Мына болот. 1.58. Ушу менен эле барабыз азыр. Баштан кылып. Мына заказ берип атат го. Заказ Албайм мен бул заказды. Этот заказ неудобный. Вот мында заказ берип атат боло. Ала береличи бири бири менен. Бул жакшы жерге барат да, жанагы жакта алып алганым деген андан центрди айланып өтүшүм керек болчу да. Азыр бул заказ күчөп аткан жерге барабыз. Светофор кыйшайып калыптыр го карасаң. Как бы задел, наверное. Бул жакта болсо нормально турат. А, еще этот, ким кандай камера менен тартып атасың десеңиздер, мына бул 70 май видеофиксатор. Бул болсо сыртты тарта турган камера да. Короче, ошондой. Өзүм болсо мондай машина деп жүрөм. 1424, 40 минутта келдим. Давайте будем работать чуть похитрее, да? Бул жака баралы. Анан линияга чыгалы 14 минутта. Комфорт плюста кичине хитрыйраак иштеш керек экен да. Это как попало ала берсең деле болбой калат экен мындай заказдычы. Дальний заказдарды албаш керек экен без коэффициент. Коэффициент менен өлдүм дегенде 1.50дөн ары карай алып кетишиңер керек экен да. Без коэффициент болбойт экен бул жактачы. Дальний заказ. Мен алып барып көрдүм. Экономный эле заказдарын берип коет деп койгула. Машинамда. Заказды карап коебуз азыр. Кеп кайнап атат деп койгула. Но мен араң эле төрт заказ кылдым, 2600. Бүгүн түнү менен иштеп келем. Ну, берип атат бул заказды 1.57 менен. Каяктан берип атыптыр? Жок, бул болбой калат эй. Карагылачы, вообще азыр каша чыгат да, карабайсыңарбы? Проблема с геолокацией. Должен сработать вот эта часть. Заказ отменен. Блин, он не сработал деп койгула, эмнеге не? Вообще прям 1.45 менен берип атат. Алдым ушуну. Гибкийди өчүрүп салдым деп койгула, гибкий менен жаман заказ тандап атам деп койгула. Көп заказ албай атам. Тверскойдо жүрөм азыр, Тверскойдо. 36 минута. 1800. Что, бул жактан линияга чыга алмадык белем, кичине. Биз Москванын сырт жагынан кичине чыгып кеттик деп койгула азыр. Суу да жок калыптыр, мына омывайкага суу куюш керек. Вообще. Все, мына сууну алабыз. Мындан чакап туруп. Вот. Капот откроем аккуратно. Муну ачабыз. Муну этот аккуратно ачпасаңар болбойт экен да. Смотреть, как у меня двигатель работает спокойно, четко, красиво дегендей. Карагыла чыгарбын жаган. 1.98 комфорт плюс дейт. Берем? Берем. Ну вот мега проект курулуп атат. Вообще прям страшно да, могул здание. Полностью. Темирден эмне болот, точно билбейм, такой в виде корабля, короче говоря. Кстати, пассажир 275 рубль чай бериптир, андан мурдагысы 150 рубль чай бериптир. Кыскасы, ушундай чайлар көп бизде, кыскасы. Бисмилла эле барабыз да азыр. Как он разгоняется, ё. Вообще страшно болуп кетти го, блин. Мотор үзүлүп кетейин деди го что-то. Кыргызстан, China, Таджикистан, Казахстан, Узбекистан. Вот так, соседи. How are you? Very good. Yes? Good. Very good. Where you are from? Where you from? China. From China. China. Wuhan province, part of China. Shenzhen. Russian. Oh, I asked. Это не Russian, да? Yeah. А what's your name? My English name is Thomas. Thomas. Yeah, Thomas. My name is Kanat. Anna. I am Kyrgyz. Bruce. Bruce. Yeah. I am Kyrgyzstan. Ah, Kyrgyzstan. Yeah. Ah. Good. Бир саат 3400 чыкты. Азыр мына жакта жүрөбүз. Проспект Мира жака айдай береличи. Бул киши жестко күйүп атат. Могу ЛУКОЙЛдун главный офиси. Азимут, азимут. 2:21 дейт. Ах. Мне надо развернуться. Развернуться. Алты заказ, 6700. Да, силер кандай иштеп атасыздар? Жакшы иштеп атасыздарбы? Жаңы жылга жакын жумуш кандай болот? Ошону айтып койгулачы, ким канча таап атат, канча иштеп атат? Комментарийга жазып кетиңиздерчи. Көрөлү. Мен болсо эми үйдө кичинекей балам бар, ошо менен чыгып кармалып, көп убакытта мындай өзүм каалагандай иштей албай атам да. Но Кудайга шүгүр, баары жакшы. Кылбырап, кырашып дегендейчи. Азыр бул 2:21 менен алган заказым каяка барат экен? Силер менен чогуу бөлүшүп калмандыктан до конца көрүңүздөр, максимальный репост кылып койгулачы, от души барыңарга. 2460 дейт. Спасибо. Могул машинамды под выкуп алып алгам да, азыр выкуптун акчасын барып төлөй кетели. 2 күндүкүн примерно 10 000 рубль төлөйм азыр. Аны төлөп туруп, анан кайра жумушка чыгабыз. 1.68. 1.68 миң алдым. Доход плюс. Заказ Отмена. отменен. Заказ отменен. Жүрөгү чыдабай кетти го деп койдум, по-моему. Эконом класста иштеп жүргөндө ушу постоянно эконом жакшы, эконом жакшы дей берчүмүн да. Бул К плюста уже 2 ай болду айдап атканыма. Кадимкидей көнүп алдым деп койгула. Бул жакта пассажирлар да жакшыраак. Жеңил жүрөсүң да, кыскасы, көп кыйналбайсың да. Анан толпа толпа болуп кишилер да түшө бербейт экен да машинагачы. Анда санда эле түшүшү мүмкүн толпа толпа болуп, а так көбүнчөсү уже бир киши же эки киши да, унчукпай келет, түшөт, болду, кетет да. Сен да унчукпай иштеп жүрө бересиң. 1200. Спасибо за поездку. Заказ Саат будет болсо 5 болуп калды, мен кеттим садик жака. Для улучшения качества обслуживания. Жети заказ кылдык. 10 000, сегизинчи заказда 10 000 болду. Метронун жанынан алдым. Тульская метро 1:45 менен. 79 дейт го рейтинги. Албаш керек эле, бирок айла жок, алдым да. 19 минута. 900. Спасибо за поездку. Заказ будет Кеттим оплачен. мен. Для улучшения качества обслуживания. Опа, как смотрится ЖКХ? Что я натворил, смотрите. Ни мойка, ничего нету тут. Вот все на белый, короче. Вот, белый, короче. Я хотел смыть, но у меня денег закончилось, да, и не получилось смыть машину. Майда акча жок, картада акча жок, анан айла жоктон этот, уехал, короче, вот. Деньги не поступали, все. Эртең менен саат, өзүңөр көргөндөй эле, 10до чыккам мына. 10до чыгып, азыр болсо мына 11 000, мына 11 500 сом иштедим да, 500 сом иштедим. Но кудайга шүгүр, эртерээк чыксам, мындан да жакшыраак болот эле. Эми түндө дагы чыгып иштеп келемби, иштеп келбеймби, все под вопросом. Эгер, достор, ким акырына чейин көргөн болсо, «Акырына чейин көрдүм» деп комментарий жазып коюңуздар. Анан эгерде ким жакшы комментарий жазып, ошонун комментариясы эң көп лайк алган болсо, менден силерге 1000 рубль котором. Любойуңарга котором 1000 рубль, бир эле адамга ушул видеонун алдына, эгер көрүп бүткөн болсоңуздар. Анан үч досуңарга бөлүшүп коюңуздар.